катышып отурган жерде катышуучулар. Отбек Альчевич, мен bir-эки маселени дагы тактоо иретинде сиз менен бир диалог кылайын деп атам. Жана төрага да бул маселени көтөрдү, башка депутаттар да көтөрдү. Мына Чүй областында Чүй дарыясы бар, баарыбыз билебиз. Ушу Чүй дарыясынын Казак Республикасы менен суунун бөлүнүшү кандай бүгүнкү күндө? Siz айтсаңыз, siz. Атайын түзүлгөн келишим бар. Мен азыр айтып беришти. Соглашениянын негизинде, ошол келишим негизинде жыл сайын такталып иштелип чыгат. Келген суунун 52% бизге, 48% Казакстан тарапка жумшалат. Ошол канча жылдан бери иштеп атат ошол келишим? Мен билгенден 83-жылдан бери иштелет экен. Мына 1983 жылдан бери ошол келишим иштеп атат. Андан бери СССР деген мамлекет да жок. Казак СССР дагы башкача, Кыргыз СССР да башкача аталып калган. Муну кандай карап атасыз бүгүнкү күндө өкмөт катары? Ошол 93 чыккан кол коюлган декларацияда ушул маселелердин баары каралган экен, ошону биз признавать этебиз деп киргизген экенбиз. Ошонун негизинде бүгүнкү күнгө чейин иштеп атабыз. Бирок жыл сайын мына мен акыркысында былтыркы жылкы жолугушууда өзүбүздүн көз карашыбызды айтып келебиз. Бир топ маселелер боюнча жана айтылган эксплуатация маселеси боюнча, анан азыр айтылып аткан жана товар түрүндө сатуу маселеси боюнча дагы маселелерде. Анан эми мен айта албайм, ийгиликтер көп, жакшы деп. Маселе көп да дагы эле чечилбеген сайт. Бүгүн эми рынок заманы да, биз ошол рыноктабыз да, туурабы? Ооба. Анан эмне үчүн биз Чүй дарыясынын мындай алганда 0,5%-ын кошуна мамлекетке өткөрүп берип атабыз, суунун агымын? Мага ошол түшүнүксүз болуп атат да. Өкмөттүн барбы ушул боюнча катуу позициясы? Чүй дарыясы туура баягы биздин территориядан формировать этилип келген дарыя болуп эсептелинет. Бирок мына агып өткөн негизги биздин эки мамлекеттин ортосундагы граница так ошол Чүй дарыясынын ошу менен белгиленген да, билесиздер. Алардын дагы доводдору бар да, ошондуктан бүгүнкү күндө кайсы бир мына деңгээлде жанагы айтылган суроолорго жооп берүүчү маселелер чечилди деп айта албайбыз. Демек маселе бар да? Бар. Анда экинчи маселе, Орто Токой суу сактагычы Чүй өрөөнүн канча сугат аянтын сугарганга мүмкүнчүлүгү бар бүгүнкү күндө? Уруксат берсеңиз, Суу чарба агенттигинин орун басары жооп берип койсун. Орто Токой суу сактагычынын жалпы көлөмү 470 миллион. 470 миллиондун урматтуу Отбек Альчевич айтып кеткенин, анысындагы Казакстандын өзүнүн долясы бар. Аларга да кетет. Ошондуктан бизден эметкенде 148 миң гектарга мүмкүнчүлүгүбүз бар. 148 миң гектарга? 148 миң гектарга. Анда Чүй областынан барбы бул жерде специалист? Ушу суу маселеси боюнча. Чүй областынан эч ким жок. Чүй боюнча эмне сурооңуз бар эле? Сиз жооп бересиз анда да? Аракет кылайын. Чүйдө бүгүнкү күндө канча гектар суу менен сугарыла турган саны? Мурдатан бери эсептеп келгенибизде 340 миң гектар деп келчүбүз. Азыркы учурда 324 миң гектар. Ошондо канча процентин сугарып атабыз? Урматтуу Мыктыбек Юсупович, сиз ушу бир эле суу сактагычты айтып атасыз. Ушу суу сактагыч маселесин көтөрсөк, мен ошону сурап атам да. Кыргызстан боюнча
биздин суу сактагычтан сугарылган жерибиз 22 гана Жо, процент. мен Чүй областын эле сурап атам да. Чүй областын мен айтып бербедим да, 148 000 гектардын жерин сугарганга мүмкүнчүлүгү бар. Андан тышкары майда суу сактагычтарыбыз бар. Аларча да 2 суу сактагыч, Спартак суу сактагычы, деп эзектесек 9 майда суу сактагычтарыбыз бар. Андан тышкары бассейндик, анан декадалык регулировать эткен кичинекей суу сактагычтарыбыз бар. Мен суроо берип атканым Орто Токой суу сактагычы Куатбек Алчевич. Июндун ортосунда эле суу жок болуп калып атат. Каяка кетип атат анда? Сугатка былтыр да ошондой маселе чыкканда мен өзүм ошол дебет кредит кирип чыгуу суунун эмесин карап чыктык. Бүгүнкү күндө сиз айткандай эле ошол өзү деле расчет боюнча ошондой экен. Чогулган суунун көлөмү менен анан сыртка чыгарып сугатка бөлүштүрүү көлөмү ошондой болуп калат экен да. Мен ачык эле айтайын, сууну сатып атабыз. 42%-тен да көп кылыпчы. Анан өзүбүздүн дыйкандарга суу жетпей калып атат. Жыйырма секунд суроо кайталанып калды. Мен мына Чүй областындагы ушу ирригация маселеси боюнча атайын 2 айдан бери даярданып келдим. Бул маселе чатак вообще. Куатбек Алчевич. Биз өзүбүздүн дыйкандарга сууну беришибиз керек да, толук көлөмдөчү. Баарын видеого да тарттыртып келдик. Мына көрөбүз, июндун аягында Орто Токойдо канча суу каларын. Андан башка 10 секунд. Чүй өрөөнүнө дагы 9-10 тоодон түшкөн суу кирет да. Туурабы? Мына Бишкектин тегерегинде эле Бишкекти аралап 3 чоң суу өтөт. Алар Өтөспүч, мен ушул маселе боюнча былтыр сугат мезгилинде жайында сиз айткан дарыялардын баарын кыдырып чыкканбыз, атайын жумушчу топ түзүп алып туруп. Ошол Орто Токойдун суусу, Кеминдин суусу, Аларчанын суусу кайда кетип атканы боюнча изилдеп чыктык. Былтыр дагы жана мен айткандай тоодон түшкөн суулар, түз агып түшкөн суулар. Мына кар кеткенден кийин азыркы мына агып атканын карай турган болсок, мына былтыркы жылы 25 февраль 19 жылга Аларча дарыясы 60,2% болгон экен. Быйыл 61,7% болуп агып атат. Былтыркынын өрүндө да. Бирок мына кар кеткенден кийин, кар бүткөндөн кийин канча болуп калат? Билбейбиз. Былтыр жайында 50%га да жетпей калды нормасыначы ушул суулар. Ошо менен кыйынчылык пайда болду, баарыбыз билебиз. Ушул түштүк тараптагы тоодон агып турган суулардан сугатка суу алгандардын баардыгында проблема жаралды. Быйыл дагы ошондой маселе көтөрүлүп калышы, чыгып калышы мүмкүн деген ой менен азыркы мына чечүү жолдорун издеп аракет кылып атабыз. Графиктерди, түнкү сугаттарды жандандыруу боюнча иштерди былтыр жүргүздүк. Ошолорду дагы быйыл күчөтүп жүргүзүшүбүз керек. Мурунку суу кеңири мезгилдерде, илгерки Союз убагындагы сиз жакшы билесиз, түнкү сугаттардын баары токтоп калган. Баягы огород деле сугарбасак түнү, талааларды сугаруу маселеси баары жок болгон болчу. Азыр суунун тартычтыгына байланыштуу ошолордун баардыгын жандандырууга туура келип атат. Былтыр Чүйдө ошол иштерди жүргүзүштү. Быйыл дагы көбөйтүп жүргүзгөнгө аракет кылабыз.